Жигиттер, салам алейкум. Огнетушитель деген эмне ал, э? Огнетушитель кана деп атат да мына жерде ГАИ. Эмне дешим керек? Атам бери турат да, ошо огнетушитель таап кел деп. Эмнеге штраф жазасың деп спорить этсем. Мен кол койбойм деп атам, булар кол коесуң дейт, 250 сом төлөйсүң деп атат да. Подожди дедим, мен азыр табам, машинеде бар деп атам. Ошо кандай свет экен? Бирок мындай эмес да, менде бөлөкчө болуп атат. ВД В40 окшош, ВД 40 окшош бир бала турат да аркадачы. Көрсөтсөм, бул эмес деп атат. Дагы кандай сүрөттөр бар, билбейсиңерби? Алейкум салам. Огнетушитель жанагы неме да. Дары салган кичинекей сумка. Бир күн мен да Баткен центрде бир гаишник токтотту, огнетушитель барбы деди да, ушул болсо керек деп дары салган пакеттен алып чыгып берсем, а, бар экен, кете бер деген да. Ошол огнетушитель. Огнетушитель деген өзү вообще машинага кирбейт өзүчү, медицинага кирет. Адам температурасы көтөрүлгөндө огнетушитель деген таблетка бар, ошону ичип алса, нормальный болуп калат. У огнетушитель дегенчи баягы неме эмеспи? Аварийный случайда неме, аркага үч бурчтук баягы кызыл коюп коет го. Ошо да огнетушительчи.